Ассалам алейкум! Товар боюнча көрсөтүп кетейин. Бул жерде жогору жакта, мынакей, товар издейбиз жазып, ушул жерге киргенде, эгерде сиздерде бул жерде айтып өткөндөй үч точка жок, перевод чыкпай жатса, анда дагы бир жолу бул Яндекс Переводчик жүктөп аласыздар да, ошол жерге жазасыздар. Бул жерден русский, турецкий кылып, мисалы, сумка издеп көрөлү, жазып көрөлү. Мынакей, чанта деп чыкты. Буну копировка кылып алып, бул жерге алып барабыз. Yapıştır деген бассак, ушул вставить, ушуну поиск кылабыз чанта деп. Анан бизге мынтип аралаштырып, сумканын ар кандай түрлөрүн чыгарып берет. Эгерде бул жерде сиз издеген сумкадан чыкпаса, анда бул жерди дагы карап көрсөңүз болот. Мына, өйдөсүндө турат сумканын түрлөрүн ушинтип бөлүкчөлөргө бөлүп койгон. Мына, бул жерде мындай асынмай сумкалар, мынакей, ар бирин перевод ко салсаңыздар да болот. Асынмай сумкалар, бул жерде рюкзактар, мынакей, каалаган рюкзагыңыздарды тапсаңыздар болот. Кийинкиси жылдырабыз, спорт чантасы, мынакей, спортивный сумкалар. Анан дагы ылдыйга түшкөндө, мисалы, бир сумка жагып калды сизге, мисалы, ушул сумка жагып калды, аны избранный га коштуңуз. Анан дагы ылдыйга түшсөңүз, бул сүрөттөрүн жылдырсак болот. Бул жерге маани берсеңер, карго bedava экен, доставка бесплатная экен каргого чейин. Анан ылдыйга түшсөк, бул жерде ошого окшош сумкалар чыгарып коет, ошого окшош. Бул жерден дагы карасак болот. Эгерде фасону же бир жери жакпаса, ушул жерден дагы өзүңүз жактырганын таба аласыз. Мынакей, отзыв дор аябай жакшы экен, беш жылдыз баардыгыныкын. Ушул жерде скриншот кылып туруп, отзыв дарын дагы которуп билсек болот ушул сумка боюнча.